Assalomu alaykum mekendeşler. Almat Gezi kanalının görüşçüleri. Bugün 17 Eylül 2021 yıl. Bişkek'teki hafta aranakta 5. sektörde satılıp çatkan avtomobillerdi tartıp görüştüm tuğandar. Davantaus. Mercedes 213 kuzuf. Millennium. Doğru style ekan bunu Millennium. Жылы 95 102. Abiyom bası 3005, telefon numarı 702-45-05-22, Karakas Avtomat. YouTube adaptörüzün öyle. Ha? Selamun aleyküm şef. Aleyküm assalam. Kaça volts bas maşinayızın? 3.5. Volts 3.5 gün tıkandarına. Görü tırganslarday, salonu karat üstü, oturuşlarına çıkol gizildir. Kojunlu yıkın. Kampanyegin bata sastayana göre test kalan sizlerdik iyi. Yaxşı. Na, dostlar, maşinenin artından dağı, iki ötünden de tartı koyayın. Montaus, Ulgatarda, Sışka, 203 kuzuf, Cılı, 2002-3-2 abim, bası 5700, telefon numarı 550-21-95-85. Есть обмен. Салоннан кыска маалымат ала кетсек, салон болсо кара түстө кожунук экен. Коробкасы автомат экен. Мультируль. Панорамный потолок экен мындай. Улантабыз тургандар. Бул жерде болсо 210-чу кузов. Mercedes. Кин машинасы бул? Сиздики баке. Салам алейкум. Mercedes. E240, жылы 98, 24 объём, басы 4500. Телефон номер 705-12-29-22. Коробкасы болсо автомат экен туугандар. Салон жок экен, салон болсо темно синий экен, кожаный салон экен, коробкасы автомат. Кузов, сырткы абалы жакшы. Бул тарапта дагы Mercedes 213 кузов. Millennium экен да болсо. Mercedes 200 компрессор экен. Жылы 99, 2 объем, басы 4500, телефон номери 701-02-85-08. Коробкасы механик экен. Салон тарты кетсек, салон болсо мындай. Темно серый түздө тряпочный экен отурушташтары. Отурушташтарына мындай чыкол кийизилип турат андар. Коробкасы механика мы. Мультирулик. Айланд та тартып коём го. Mercedes. Ким ким оно, я. Меник. Бензин. Бензин. Кайсы канал бар? Маалымат кези деген. Тартчу мен. Бул жерде Сашка 203-чү кызы. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Машинаны старта кетейин сизде эмес? Сиздики эмес? Тарт, тарт. Астынан бери тарт. Мынакей маалымат кагазы жылы 2001, объем 2, басы 4600. Телефон номери 556-79-79-86. Канча болуш басы шеф машинаңыздын? 4-3. Болуш басы 4-3 экен туугандар мына салону. Көрүп тургансыздардай, кара түстө кожунук экен. Отуруштары чыкол кийизилиптир. Коробкасы автомат экен. Мындай монитор да бар экен туугандар. Рули мультируль. Вложение жок экен. Бензин куюп айдап жүрөт экенсиздер. Машинен кузу сырткы абалы да таза экен туугандар. Жакшы экен. Бул катарда Mercedes
124 кузов жылы 87 2-3 объем коробкасы механика экен. Басы 250 000. Телефон номери 559 77 49 66. Салон тарта кетсек, салон болсо мондай кара түстө, коричневый экен. Кара, темно коричневый. Велюру экен отургучтары. Коробкасы механика. Салону таза экен тамандардын. Машинаны да айланып тартып коёюн. Шеф, болуш басы канча болот бул машинаңыздын? 210 000 болуш басы. Мына бул жерде дагы 124-чү кузов. Коробкасы автомат экен туугандар. Жылы 92 2-3 объем. Алматыга шамалы. Окей. 2-3 объем автомат. Телефон номер 705 12 00 26. Басы дагы бар экен. Бул машина сиздерден байка? 4,5. Басы 4,5 000 доллар экен туугандар. Салон тарта кетейин. Салон болсо мындай. Жомна серый түздө трапочный экен отуруп. Коробкасы автомат. Салону таза экен туугандар. Могундай люгү дагы бар экен. Машинанын сырткы кузуу абалы жакшы. 124-чү кузов Мерседес десеңиздер, мына байланышка чыгып көрүңүздөр. Бул жерде дагы Мерседес 124-чү кузов. Маалымат кагаздарды кетейин, маалымат кагазында жылы 91 2-3 объем механика экен. Телефон номер 705 120 0 26. Басы канча бунун сеф? 280. Бунун басы 280 экен туугандар. Салон тарта кетели. Салон болсо мындай темно серый түздө. Отуруштары үйлөр. Коробкасы механика мынакей туугандар. Салону жакшы экен да. Универсал экен. Бул катарда могул 124-чү кузов. Мерседести да тарта кетейин. Жылы 94 3-2 объем, басы 4800 экен. Телефон номер 708 64 24 72. Коробкасы автомат экен туугандар. Салондон кыска маалымат, салон болсо темно серый түстө, отуруштары трапочный экен. Машинанын сырткы абал кузуу жакшы, таза экен. Мерседес 213 кузов. Дори стайл. Маалымат кагазы жылы 99 43 объем экен. Басы 5300. Телефон номери 705 66 93 93. Газ бензин. Салам алейкум. Кандай сөйкө жакшыбы? Машина сурап келтеби? Жакшы. Канчага бересиз? Болуш басы канча болот ачып? Сүйлөшөбүз. Мынакей туугандар көрүп турганыңыздардай салону темно синий экен, кожаный салон экен. Салону жакшы экен да. Коробкасы да автомат. Потологу мындай панорамный экен. Арткы салон катарында тарта кетейин да. Кожа. Мында подлокотниги дагы түшөт экен. Мониторуна чейин бар экен. Арткы отуруштарга, арткы отурган пассажирлерге. Айланып тарта кетейин эми машина. Обмен вариант карайсызбы шеф? Карай беребиз. Обмен карайт экен мынакей.
Mercedes 43 avion izleyenler bolso paylanışkat. Mercedes iyi SK 211 kuzov. E 2002 yılı çıkan 3-2 avion bası 7800. Telefon numarı 747-08-83. Karabkası avtomat kim? Salon olsa kara tüte trapaş neken? Multirul. Karabkası avtomat. Maşinenin sırtkı havalı taza. Jakşı havalı deken. Улантабыз. Бул тарапта Mercedes Touristyle 210 кузов Eska. Жылы 98 43 объем, басы 6000 доллар. Телефон номери 774-88-18-25. Салон болсо кара түстө, кожаный экен, коробкасы автомат экен. Комплектация авангард дейт. Бул катарда Mercedes 124 кузов. Салонда дейт, салон озонда кара көрүнүп экен. Салам алейкум шеф. Кандай жаксызбы? Кайсы программа? Маалымат кейж деген канал YouTube'da. Kaç tane sorat asma işte? 6000 dolar. Telefon numaranızı kaldırınız anda. 739-39-71-17 kondisyoner stik 3-2 Sportline. Jakşı. 3-2 abiyo mi? Japonec. Sportline. Sportline. Полный электропакет. Сиденье, ну, мындай кнопкаларына чейин бар экен. Сиденьелерин жылдыра турган. Үт иштейт. Электричествосу полный иштейт, э? Мына тургандар көрүп тургансыздардай мына. Люгу дагы бар экен. Салон болсо таза экен. Кара түстө. Басы 6000 доллар экен, сураган басы. Айтылган телефон номерге чалып байланышка чыксаңыздар. Маалымат КЖ деген. Кайсы? Машина алып келгендер. Лантас, бул катарда 124 кузов. E320 жылы 94 3-2 объем, газ, бензин экен. Басы 200 000, телефон номери 706-32-54-54. Коробкасы автомат экен туугандар. Салонда деп айтайын, салон болсо мындай темно серый түздө, отургучтар тряпочный экен. Салону таза экен. Коробкасы автомат. Патологунда мында люгу да бар экен. Салам алейкум аке. Алейкум ассалам. Жазай турган жерлери барбы? Ашнес. Пакузово. Пакузово. Мындай. Газовый оборудованиянын мындай багы экен бул тууганда. Канча литр бул багы? Чоң. 70. 70 литр бул. Болуш басы канча болот машинаңыздын шеф? Сүйлөшөт. Сүйлөшөс. Мына тургандар Mercedes 124 кузов издегендер болсо чалыңыздар айтылган номерге. 200 000 сурап аттыр, түшүп берет экен. Клуб V124.kg дейт. Сындай клуб барбы Кыргызстанда? 124. Буюрса бүгүн кеч камалы үйгө алып барып монтаждап чыгарам. Номерин жакшап так койдум. Айттым го мындай. Тартып. Улантабыз туугандар, бул катарда S-класс 220 кузов. Жылы 2003. Объем 37 экен. Газ дейт. Газовый оборудованиясы да бар экен. Телефон номери 774-67-31-00. Басы 7500 экен туугандар. Салону кара түстө кожаный экен.
мультируул монитор да бар экен. Коробкасы автомат экен. Мындай панорамный потологу. Yes, 350. Mercedes'in sırtkı aval kuzu taza eken turgandarmı?